Assalomu alaykum. Hurmatli qatnashuvchilar. Nurkey YouTube kanalining ko'ruvchilari. Podcast jalpingizda qatnashganlar. Bizda kezakdagi avtomobil Kia Rio 2017-yilgi 1.6 avtomat korobka, komplektatsiya люкс tug'anlar. Люкс bo'lganda противотуманка ustunda tag'i bir qo'shimcha diodli lampa bor va cruise control tag'i bir o'zi bor. А, климат контроль бар, дагы бир нерсеси бар. Аны силерге видеонун жүрүшүндө көрсөтүп коём. Документи боюнча 1 ай болуптур, 1 жылдык страховканы өзүм атыма жасатып койдум дейт. Сразу коштуруп берем дейт. Ал ошол ИП-да иштей берет дейт. А, машинанын состояниясын көрүп турасыздар. Кечээки кудум ушундай, Rio 660 000 койгон элек, 660 000ге сатылыптыр. А, буну болсо 710 000 коюлду. Состояниясын эск алганда анча-мынча комплектациясы дагы мындай көбүрөөк мунун парктрониктери бар, климат контролдору бар, анын баарын силерге көрсөтүп бергенге аракет кылайын. Ошолордун баарын эске алганда 710 000 мини торк коюлду туугандар. Ички салону машина өтө ухоженный, таза, полный электропакет, блокировка, разблокировка, электрический күзгү. Эп, бисмиллахир рахмир рахим. Так, пробеги 341 037. Бул жагында датчик давления шины, антибуз, корректировка фар, мультироль. Бисмиллахир рахмир рахим. Вот алдырып көрөбүз. Жакшы. Штатный мафону, климат контроль тугандар, кондиционер, зимний пакет болот бул жерде. Так, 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 оф. Чехолдор. Ондай кара сидушка, спинка, бул капталдары кызыл. Арт жагы дагы сонун экен. А, дагы бир минус жери. Минус жери. Лобовинда трещина бар экен тугандар. Мынакей. Мен алганымда те бурчунда болчу, азыр бияка жылып келди. Видео регистратор, задний парктроник тугандар. Задний вид камера бар экен. Жок экен задний вид. Автозавод полный бар экен тугандар, айта кетчү нерсе. Мынакей. А бунун баарын иштетип көрөбүз. Мотор жагын ачып берип турган. Артқы салону. Артынан да урулган эмес. Себеби артынан жиберген андай заводтон кандай чыккан болсо ошол бойдон жүргөн нерселер багажды ачканда андай көтөрүлүш керек. Силерге көрсөтөм. Крышка багажник чечилген эмес. Меткалары бар ордунда. Мына жак меткалары дагы ордунда. Экинчи регион. Так, кеттик эми крыло жактары боюнча. Мына крылосу дагы таза, капоттун крышкасы дагы таза. Айта кетчү нерсе, историясы таптаза деп атат тугандар. Бул крылосу дагы таза экен. Мотор жагын гана бир сыйра жууп тазалап аласыздар. Нашиткасы дагы ордунда. Жакшы. Алыш керек. Э бу кайсынысын басканда отолат эле? Чоңну, тогоп басып турган. Же, капотту жабыш керекпи? Жабыш керек ко дейм, по-моему. А то басып атам, оталбай атат да. Эми баскын. А, болду, капотту жабыш керек эле да жана. Көрдүңүздөр туугандар, бар жогу иштейт экен. 710 000 азмаз түшүп берет. Жетишип калыңыздар туугандар, видеонун темасына номер болот, чалып, айланышып көрөсүздөр.